Абада көмүркөчүл газынын азайышы ден соолукка анча коркунучсуз. Ал эми анын көбөйүшү зыяндуу. Жаныбарлар жана адамдар дем чыгарганда, нерсе күйгөндө же чиригенде көмүркөчүл газы бөлүнүп чыгат. Мына окшулардын натыйжасында атмосферага миллиарддаган тонна көмүркөчүл газы тарайт. Ошентсе да абага салыштырмалуу ал өтө аз санда. Абада кичине эле көбөйүп кетсе, тегиз бардыгы уланып кетмек. Мына ушундай апааттан жашыл өсүмдүктөр бизди сактап турат. Өсүмдүктүн жалбырагы көмүркөчүл газын жутуп, башка заттардан өсүмдүккө зарыл болгон углеводдорду жасайт. Ал эми бул өсүмдүктөр менен жаныбарлар жана адамдар тамактанат. Ал жер планетасында тиричилик болуш үчүн өтө зарыл. Профессор, чоң рахмат. Ыраазычылык билдиребиз. Бирок сиз азыр үйгө кете албайсыз. Анткени алдыда сонун эксперимент бар. Досторубузга да экспериментти көрсөтүп коёлу, достор. Ага чейин сизге бир суроо. Көмүркөчүл газын биз өзүбүздүн колубуз менен жасап койсок болобу, жасап алсак? Албетте болот, бирок достор, муну чоңдордун көзөмөлүнсүз жасоого болбойт. Болду, шеп түшүндүк. Эмнеден баштайбыз? Эмнелер керек болот экспериментке? Эң биринчи бизге кадимки эле соода керек, колкап, шам, 70%-дык уксус жана чоң бөтөлкө керектелет. О, бизде дээрлик баары бар экен, бир гана чоң бөтөлкө жок экен. Мынакей чоң бөтөлкөнү да алып чыгып атабыз. Койдук, 70%-дык уксус деп айтып кеттиңиз, колкап деп айтып кеттиңиз, э? Колкапты анда эмесе кийе берсек болот окшойт, достор. Колкапты кийип бүткөндөн кийин биз биринчи бөтөлкөгө сооданы салабыз. Опа. Сооданы салабыз, э? Бөтөлкө даяр, бөтөлкөнү капкаган ачабыз дагы, сооданы алабыз, андан соң салабыз. Канча салалы, профессор? Монун баарын эле сала берелиби? Макул. Сала берели, э? Койчу жер менен койбойсуңарбы? Бул жер бар турбайбы? Достор, кечирип койгула, мынакей. Профессор, буюрса, соодабыз даяр. Эми мындан соң уксусту куят окшойбуз. Торолбекке, бул 70%-дык уксус кооптуу болгондуктан сиз куюп бересизби? Мен куяйын, э? Болду анда. Достор, 70%-дык уксус, мындайча айтканда бул кислота. Ал эми кислота колдоруңузду жеп кетет. Бул кооптуу, ошондуктан абайлагыла деген сөздү айта кетиш керек. Достор, ачабыз. Акырындан абайлап ачабыз. Профессор, канча куям? Жарымын куя берейинби? Жарым куя бергиле. Ушунда эмне болот азыр? Жаба калыш керек. Ичинде эмне жүрүп атат? Профессор! Көрдүңүзбү, Торолбек, ичинде реакция жүрө баштады. Көмүркөчүл газы эми жаралды окшойт, э? Достор, көрдүңөрбү, ичи деп атат. Мындан соң ушул суюктукту биз эмне кылабыз? Мындан соң биз болсо шамды күйгүзөбүз. Күйгүзүп, бөтөлкөгө такайбыз. Бирок анча жакын эмес. Мына, Торолбек, көрдүңүзбү? Мына бөтөлкөнүн ичине реакциянын натыйжасында мына газ толуп баштады. Шишип кетти мындайча айтканда бөтөлкө, э? Жарылып кетпейби? Жоо, жарылбайт. Тарс эттирбе, тарс, тарс! Макул, достор, жарылбайт экен. Анда эмесе күйгүзө берели. Бул бөтөлкөнү акырындан ачыш керек. Андан соң? Андан соң шамды такайбыз. Бирок анча жакын эмес. Шам өчүп калды го, профессор. Торолбек, анткени көмүркөчүл газы бул өрт өчүрүүчү каражаттарда колдонулат. Анткени болсо өрттү өрчүп кетүүсүнө бөгөт коет. Мына ошонун натыйжасында биздин шамыбыз өчүп калды. Мындайча айтканда жалындын кычкыл тегин бууп койду. Эми бул эксперимент мындайча айтканда окшошту деп айтсак болот экен, э, профессор? Болот. Бул өтө сонун маалымат болду. Профессор, чоң рахмат. Бул жерде эми жыйнаштырышыбыз керек. Албетте сиз жыйнайсыз. Бирок азырынча бизге шоо жардамга келет. Бул абдан кооптуу болгондуктан көз айнек кийип алышыбыз керек. Болду, болду, профессор. Көз айнектерди алмаштыралы. Шело жардамга келет экен. Азыр могу кашыктын жардамы менен акырындыктан салалык. Бул өтө кооптуу иш, достор, ошондуктан унутпагыла. Кооптуу экендигин чоңдордун көзөмөлүндө жасагыла мендейлердин. Мына ушул экөөнү аралаштырганда туз жана суу келип чыгат. Кошо берейин, э? Ооба. Профессор, эмне болуп атат ия? Бул реакция деп аталат, сиз билбесеңиз. Реакция деп аталат экен да, э?
Реакция жүріп атады. Біз күтөбіз. Турабы? Тура. Ушул реакция жүргөнчө сыбыякты бат-батан жыйнап албайсызбы? Профессор, тура айтасыз. Жыйнап алайын, э? Көрдүңөрбү достор, бул ысып атат, шишип атат жана кандайдыр бир реакциядагы жүрүп атат достор. Профессор, бул ысып атат да, ушул ысыганды мисалы биз кышында колдонсок болобу? Өзүбүздү жылытыш максатында. Мындайларды негизи химиялык эксперименттерде колдонулат, а мындай үйдө кылганга аябай эле кооптуу да. Ошондуктан колдонбой эле койуш керек окшойт, э? Ооба. Достор, көрдүңөрбү, өзүңөр көргөндөй, буга чейин бул суюктук болчу, азыр болсо кургакталып тузга айланып кетти. Биз азыр шелочту кошкондо кандай реакция жүргүздүк жана эмне болду натыйжада? Жанагы шамды өчүрө турган көмүр кычкыл газын эксперименттин натыйжасында жоготтук. Сонун эксперимент болду. Туралбай экен. Кантип ойлойсуз? Биздин достор билеби? Көмүр кычкыл газ оорураакпы же аба оорураакпы? Анда билиш үчүн биз сурап келбейлиби? Мак. Мен өзүм эле сурап келейин, сиз биякты жыйнай туруңуз, э? Воздух кош керек? Воздух. Я не знаю. Аба жеңил. Аба жеңил жок. Кычкыл тек менен көмүр кычкыл газынын айырмасы. Чын айтсам билет. Кичине мади шүшүдү кышта. Тороке сен эмне кылып атасың? Токойдон алып келдик. Негизи дегенче, бир жумуш аткаргандан кийин колду дайыма жууп жүрүш керек экен да. Ошол ишти аткарып атам, кол жууп атпаймынбы? А бул канча эле ишке ашып жатат? Мадиш, бул оп-оңой. Кычкыл тек жетпегендиктен ушундай көрүнүш болуп атат. Көрдүңбү? Сонун экен, э? Эми кайра киргизип кой. Токтоп калды, көрдүңбү? Мен түшүндүм. Биз жайында, тоого же жаратылышка чыкканда ушундай бөтөлкөгө суу куялып жүрсө сонун болот турбайбы? Ооба да. Эч кимдин жардамысыз, өзүң жалгыз эле бирөө көрүп, колмо суу куюп койчу, суу койчу, суу койчу дебейсиң. Дароо эле алып чыгасың, өзүң тартасың да, үшк-үшк жууп аласың, кайра жагып коесуң. Сонун экен? Ооба. Достор, көрдүңөрбү ушундай оп-оңой лайфхак. Ошондо көмүр кычкыл газы менен кычкыл тектин кандай айырмасы бар? Аны эксперт агайыбыз бизге түшүндүрүп берет. Аз калыптысың, Мадиш. Мен мынткенде агай пайда болуп калсаң, мына. Көрдүңбү? Жоголуп кетти азыр, карап тур. Агай боор десе турбай. Тамаша достор. Агай, сизге ошол суроо да, Мадиш мага берген суроо. Кычкыл тек менен көмүр кычкыл газынын айырмасы кандай? Дем чыгарып аткан газ бул көмүр кычкыл газы болуп эсептелет. А биз кайра дем алсак, а бул кычкыл тек менен дем алабыз да, айырмасы ошол. А биз дем алып аткан кычкыл текти биз бизге ким берет, э? Ким даярдап берет? А бул сенин алдыңда мынакей жашыл өсүмдүк турбайбы? Биз бөлүп чыгарган көмүр кычкыл газын мына дал ушул жашыл өсүмдүктөр өзүнө сиңирип алып, анан бизге кычкыл текти бөлүп чыгарат. Айырмасы ошол. Бизге ошондо өсүмдүктөр кычкыл текти берет экен, биз көмүр кычкыл газын чыгарат экенбиз. Ал эми мындай суроо эми: өсүмдүктөр көмүр кычкыл газына муктажбы? Өсүмдүктөр биз бөлүп чыгарган көмүр кычкыл газын сиңирип атат атпайбызбы? А өсүмдүктөргө фотосинтез деген процесс бар. Ал фотосинтез процесси бул биз бөлүп чыгарган көмүр кычкыл газы менен жана күндүн нурунун таасири астында өсүмдүктөрдө жүрүүчү процесс да. Ошондуктан өсүмдүктөргө көмүр кычкыл газы керек. Себеби кычкыл текти бөлүп чыгарыш үчүн аларга көмүр кычкыл газы керек. Эгерде дагы кычкыл тек тууралуу маалымат билгиңер келсе, анда абанын курамында, биз дем алып аткан абанын курамында 21% кычкыл тек кармалат да. Эгерде биз азыр мурдубузду жарым секундка жаап коелучу, э? Бизге кычкыл тек жетпей, биз кыйналып баштайбыз. Ошол сыяктуу эле кычкыл тек бул баардык түрү организмге керектүү зат десек болот. Баардык жерде бар деп атпайбызбы? Мисалы, керек болсо кычкыл тек топуракта бар, сууда бар, э? Баардык жерде бар. Ал үчүн мен атайын топурак ала келгем. Топурактын курамында кычкыл тектин бар экенин деле аныктап койсок болот. Бизге ушундай эле топурак керек, э? Ушул эле топуракты алып
Биз суу куюп жана азыр майдыш топурак салат. Дагы салып көрсөң болот бирөөнө. Мынакей топуракта көбөкчөлөр чыкса, топурактын курамында дагы кычкылтек бар. Көрсө кычкылтек бардык жакта бар экен. Эң сонун. Агай, 21% кычкылтек бар экен абада. Калган эмне? Эң көп санда абанын курамында бул азот, андан кийин кычкылтек, андан кийин көмүртек. Биз бөлүп чыгарган зат болуп эсептелет. Ушундай заттардан турат. Бир гана көмүр кычкыл газын биз чыгарбайбыз да. Мындан сырткары жаратылыштагы таштандылардан чыккан түтүндөр, көмүр жаккандан, от жаккандан чыккан түтүндөрүн баардыгы бул көмүр кычкыл газы болуп эсеп ошол. Ошондуктан биз дайыма үйүбүзгө болобу же көчөбүзгө болобу дайыма көгөрүп турган жашыл өсүмдүктөрдү тигишибиз керек. Карагайларды көбүрөөк өстүрүшүбүз керек биздин Кыргызстанга. Себеби биздин Кыргызстанда кыш келет эмеспи? Дайыма кычкылтекти бөлүп чыгарган өсүмдүктөр бул ийне жалбырактуу өсүмдүктөр болуп эсептелет да. Кышында да берип турат экен да. Кышында жай кыш бою алар фотосинтез процессин жүргүзө беришет. Абанын таза болушу ушул жашыл өсүмдүктөрдөн көз каранды. Жаз мезгилинде өсүмдүктүн топурагын жумшартып туруш керек. Ошондо топуракка кычкылтек кирип, өсүмдүктүн тамыры жакшы дем алат. Бул формула жөнүндө досторго да түшүндүрүп кетпесизби? Ага бул О2 деген бул кычкылтектин формуласы. Ал эми СО2 деген бул көмүр кычкыл газынын формуласы болуп эсептелет. Көмүртектин бир атому деп коет булар атомдору да мындайча айтканда бир атомдон турат. Кычкылтектин эки атомунан тургандыктан булар СО2 деп аталат. Эң сонун биздин досторубуздун баардыгына түшүнүктүү болду деп окшойт. Достор өзүңөр жооп алгандай эле көмүр кычкыл газы менен кычкылтектин айырмасын билип алдык. СО2 бул көмүр кычкыл газы, ал эми О2 бул кычкылтек. Көмүр кычкыл газын биз чыгарабыз, ал эми кычкылтек бизге керектүү зат. Аны менен биз эмне кылабыз достор? Дем алабыз. Туп-туура. Баластан каналы сизди көрүүгө ар дайым кубанып турат. Ага кетип калды го кайра. Ага жок. Кетип калды. Ага! Бул оюнчукту мен жөн гана ойногон жокмун. Бул деген эмне? Бул унаа, туурабы? Машина. Мындай унаалар бизде аябай көп, көбөйүп баратат, көрдүңбү? Өзгөчө ушундай чоң унаалар. А чоң унаалар эмне кылып чыгарат? Булардан чыккан уулуу заттар чыгат да. Ошол уулуу заттар көбөйүп, ал эми ушундай жашылча өсүмдүктөр, бак дарактар азайгандыктан ушинтип бизге кычкылтек жетишсиз болуп бара жатат. Ошондон улам достор, аба күндөн күнгө бузулуп баратат. Демек биз бак дарактарды көп отургузушубуз керек экен да, э? Ооба, Мадиш. Достор, Мадиш туп туура айтып атат. А бизге көмүр кычкыл газынын кандай пайдасы бар? Аны деген мен сага азыр айтып берем, э? Көрөсүңбү? Биздин досторубуз дагы чогуу көрсүн. Кеттик анда эсе. Көмүр кычкыл газынын биздин жашообузга болгон дагы бир чоң ролу бар. Ал биздин планетабыздын температурасын жөнгө салып турат. Анткени көмүр кычкыл газы бул парник газынын бири болуп эсептелинет. Ал эми парник бул күнөс кана дегенди билдирет. Күнөс канада айнек сыяктуу иштеп, күндүн ысыгын жердин атмосферасында сактап турат. Эгерде бул процесс болбосо, планета биздин жашообуз үчүн өтө муздак болмок. Замандын өнүгүшү менен акыркы 50 жылда көмүр кычкыл газынын саны кескин көбөйүп жатат. Буга машина, завод, фабрикалардын көбөйүшү, ал эми өсүмдүк, бак дарактардын азайышы себеп болууда. Мындай болбош үчүн достор, айланадагы бак дарактардын санын көбөйтүш керек. Көмүр кычкыл газы менен кычкылтектин айырмасы кандай билесизби? Жок. Кислородом мы дышим. Ал пайдалуу, э? Ал пайдалуу. Кычкылтек бул биз дем алып аткан кычкылтек, ал эми ошол өсүмдүктөр болсо кычкылтекти, көмүр кычкыл газын сиңирип алып, кычкылтекти чыгарат. Көмүр кычкыл газы болсо өсүмдүктөр же кандайдыр бир жаратылыштагы факторлор бөлүп чыгарарын билем да, бирок кычкылтек менен дем аларыбызды билем. Кислород нужен для любого живого организма, для того, чтобы дышать и расти. А уже углекислый газ, он является
наиболее опасным для живого существа и вот он опасен. Кислород мы им дышим, а углекислый газ, он, ну, он есть в каких-то живых организмах, но иногда может быть опасен, если его очень много. А кислород мы можем его, как бы, ну, часто его встречаем. Тролоке кычкылтек жана көмүр кычкыл газы тууралуу сонун маалымат болду, бирок менде дагы бир суроо бар да. Кандай суроо? Адамдар ооруп калганда жана кошумча кычкылтек менен дем алышат го, ал кычкылтектер кактан алынат? Аны деген бизге ким айтып берет дебейсиңби? Ким? Мен эмес, эксперт ага эмес, аны деген профессор мырза бизге айтып берет. Медициналык кычкылтек аба бөлүнүүчү заттардо пайда болот. Ал коюланып, тазаланып, муздатылат. Кийин кычкылтекти башка газдардан бөлүп алат. Бул суюк кычкылтек түрүндө чогултулат. Тазаланып алынган цистерналар ооруканаларга жеткирилет. Ооруканаларда кычкылтекти атайын системалашкан түтүктөр аркылуу алышат. Айрым жерлерде кычкылтекти көчмө газ балынан алышат. Кычкылтекти алуунун дагы бир башка жолу бул кычкылтек концентратору. Бул чемодан көлөмүндөгү аппарат кычкылтекти бөлүп чыгарат. Ошондуктан ооруканаларда бул аппарат ар дайым иштеп турат. Мадиш, бизге ушу пайдалуу өсүмдүктөрдү негизи бөлмөлөрүбүзгө көп-көп өстүрүшүбүз керек экен, э? Мадиш, көрдүңбү? Кычкылтексиз биздин планетада жашоо жок. Көмүр кычкыл газы жок, Антарктидадай болуп калып турабы, э? Ооба, достор, Мадиш туп-туура айтат. Ал эми биздин коштошконго убактыбыз келип калды. Кийинки көрсөтүүгө чейин, саламатта бола. Достор, токтогула, дагы бүтө элек. Продюсер Бактыгүл Момбекова. Шеф-редактор Кундуз Аманова. Редактор Гүлнур Кайырбек кызы. Режиссер Медина Абакирова. Операторлар Токтосейитов Талгат, Бектурганов Куткелли. Монтаж Марлис Мырзакулулу. Башкы ролдордо Тармал Ырсбай Жумаев. Профессор Нурислам Талипов. Мадиш кыз Мадина Аскатова. Сүрөтчү Бакай Мусаулу. Эми бүттү.